2010-жылдын 7-апрелиндеги каргашалуу окуяны кыргызстандыктар али унута элек. Ал күнү 90го жакын бейкүнөө адамдар Бакиевдин кандуу режиминин айынан окко учкан. Канчалаган энелер уулун жоготуп, канчалаган балдар атасыз, канчалаган аял жесир калган күн. Мына ушул күнгө күнөөлүү делип, соттун чечими менен мурдагы президент Курманбек Бакиев 30 жылга, ошол учурда мамлекеттик күзөт кызматын жетектеп турган бир тууганы Жаныш Бакиев жана мурдагы премьер министр Данияр Үсөнов аскер сотунун чечими менен өмүр бою эркинен ажыратылган. Ошондой эле мамлекеттик күзөт кызматынын мурдагы жетекчисинин орун басары Данияр Дунганов, улуттук коопсуздук боюнча кызматтын мурдагы жетекчиси Мурат Суталинов, мамлекеттик күзөт кызматынын мурдагы жетекчисинин орун басары Нурлан Темирбаевка дагы күнөө коюлган. Сот Дунгановго 25 жыл, Темирбаевка 24 жыл, Суталиновго 20 жыл күчөтүлгөн режимде жаза өтөө чечимин чыгарган. Соттолгондордун көбү сыртка качып кеткен. Кыргызстанда калып камалгандардын арасында Нурлан Темирбаев дагы бар. Ал дагы жазасын акырына чейин өтөбөй, 2020-жылы октябрда мөөнөтүнөн мурда бошотулган. Бошотулуп эле жөн калбастан, учурда анын компаниясы миллиондорду чапчыган тендерлерди утуп отурат. РСК Банк ачык акционердик коому 2024-жылдын 20-февралында 22 миллион сомго тендер жарыялаган. Аталган тендерге арыз калтырууга 8 гана күн берилген. Ошол аз убакыттын ичинде арыз калтырып, тендердеги 11 миллион сомдук лотту уткан компаниянын аты Даво Групп ЖЧКсы. Бирок бул жөнөкөй компания эмес. Политклиника медиасынын журналисттери бул компаниянын Жаныш Бакиевдин мурдагы орун басары Нурлан Темирбаевдин тиешеси бар экендигин аныктады. Юстиция министрлигинин базасына ылайык, Даво Групп ЖЧКсы алгачкы жолу 2018-жылдын декабрь айында каттоодон өткөн. Компаниянын 2018-жылы жаңы катталып жаткандагы аталышы Чет өлкө сервиси жоопкерчилиги чектелген коому болчу. Бирок андан кийин бир нече жолу кайра каттоодон өтүп, негиздөөчүлөрдүн курамы жана аталышы өзгөргөн. Учурда компанияга Темирбаев Нурлан Токтосунович жана Токторбаев Абайдулла Фатуллаевич ээлик кылат. Бул фамилиялар сизге тааныш сезилдиби? Анда адашпадыңыз. Нурлан Темирбаев 2010-жылы Кыргыз Республикасынын мамлекеттик күзөт кызматынын төрагасынын, тагыраагы Жаныш Бакиевдин биринчи орун басары болуп эмгектенген. 2010-жылы 7-апрелде ошол убактагы бийликке нааразы болуп чыккан элге карата ок атын уюштурган деп табылып, Нурлан Темирбаев 22 жылга эркинен ажыратылган. Ошондой эле Темирбаев ошол кездеги президенттин аппаратынын жетекчиси Медет Садыркуловдун өлүмүнө шектелгендердин бири болгон. Бул сот процесси тууралуу ЖМКлар ошол убакта жазып чыккан. Ал кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана кызматтык ыйгарым укуктарынан аша чабуу боюнча гана күнөөлүү деп табылат. Бирок бул жерде судья дароо мунапыс жарыялап, Нурлан Темирбаев жазадан бошотулган. Тергөөнүн версиясы боюнча, Нурлан Темирбаев Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын башчысынын орун басары болуп турганда президенттик аппараттын мурдагы жетекчиси Медет Садыркулов өлтүрүлгөн дачанын ачкычын берген. Ал дача болсо 2005-2010-жылдары президенттин иш башкармалыгынын жетекчиси болуп турган анын бир тууганы Курманбек Темирбаевка тиешелүү болгон. Ошентип, 2020-жылы октябрда бийлик алмашкандан кийин Аламүдүн райондук сотунун чечими менен Нурлан Темирбаев мөөнөтүнөн мурда бошотулат. Нурлан Темирбаевди дагы бир компаниянын курамынан көрө алдык. Ал 08 ТНТ күзөт агенттиги ЖЧКсында дагы негиздөөчү. Ошол эле компаниянын директору катары көрсөтүлгөн анын уулу Темирбаев Темирлан Нурланович. Темирлан Темирбаевдин социалдык тармактардагы баракчасын карап жатып, атасынын сүрөттөрүн көрө алдык. Ошондой эле ал Дао Групп компаниясында иштерин белгилеген. Демек, бул Жаныш Бакиевдин орун басары болгон Нурлан Темирбаев экенин далилдеп турат. 2020-жылы октябрь окуясынан кийин мөөнөтүнөн мурда эркиндикке чыккан Жаныш Бакиевдин биринчи орун басары Нурлан Темирбаев жана анын үй бүлөсү бизнеске аралашып баштайт. Ошол эле жылдын ноябрь айында Даво Групп ЖЧКсынын негиздөөчүлөрүнүн курамына Нурлан Темирбаевдин кызы Темирбаева Айсулуу Нурлановнанын киргенин көрүүгө болот. Бир айдан кийин эле аталган компания тендерлерге катышуу үчүн мамлекеттик сатып алуулар порталына катталат. Бул компаниянын 2020-жылга чейинки тендерлерин ачык булактардан таба алган жокпуз. Ошол эле жылдын аягында 75 500 сомдук бир тендерди утуп чыгат. Ал Конституциялык соттун антивирустук программа үчүн лицензия алуу боюнча тендери болгон. Ооба, бул кичинекей сумма. Бирок мындан баштап асман чарчыган тендерлерди ута баштаган. Ошентип, 2021-жылдан баштап Дао Групп ЖЧКсы чоң суммадагы мамлекеттик мекемелердин тендерлерин ута баштаган. Мисалы, 2021-жылы жалпы суммасы 50 051 000 сомго, 2022-жылы 24 072 000 сомго, 2023-жылы 46 140 000 сомго болсо, ал эми 2024-жылдын башынан бери 17 400 000 сомго тендерлерди уткан. Бул тендерлердин жалпы суммасы 137 600 000 сомду түздү. Бирок бул биз аныктай алган гана тендерлер. Эми Дао Групп ЖЧКсынын чоң суммадагы тендерлерине токтоло кетсек, бул компания жалгыз катышып уткан тендерлердин эң эле чоң суммасы 26 миллион сом болгон. Ал 2023-жылы Саламаттыкты сактоо министрлиги Бүткүл дүйнөлүк банктын биринчи медициналык санитардык жардамдын сапатын жогорулатуу программасы долбоорунун алкагында уюштурган тендер болгон. Дагы бир чоң суммадагы тендердин бири бул салыктык башкаруу жана статистикалык системаны модернизациялоо долбоорунун алкагында уюштурулган 18 миллион сомдук тендер болгон. Альфа Телеком ачык акционердик коому, тагыраагы Мега, 10 миллион сомго программалык камсыздоону колдонуу укугун улантуу боюнча тендер жарыялайт. Бул тендерди дагы Дао Групп ЖЧКсы жалгыз катышып уткан. Ошондой эле 2022-жылы Финансы министрлигинин компьютерлерди сатып алуу боюнча 8 миллион сомдук тендерин дагы утат. Камсыздоо бажысы мекемеси тарабынан 2022-жылы уюштурулган 5 700 000 сомдук тендерди дагы утуп чыгат. Бул окуяда кызыктуу жагдай: Нурлан Темирбаев мөөнөтүнөн мурда эркиндикке чыккандан кийин эле кызы аралашкан компания чоң суммадагы тендерлерди утуп баштайт. Кийинчерээк компанияны атасы Нурлан Темирбаевка өткөрүп бергенин көрүүгө болот. Ошентип, акыркы 3 жылда эле мамлекеттик тендерлерде болуп көрбөгөндөй ийгиликке жетет. Биз Дао Групп компаниясынын директору Нурлан Осмоновго суроолорубузду берип, жооп алууга аракет кылдык. Алло, Нурлан мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Менин атым Рыскүл болот, Поликлиника медиасынан чалып аткам. Сиз Дао Групп компаниясында директор турбайсызбы, э? Да. Анан ушул компания негизи 2020-жылдын аягынан баштап тендерлерге катышып баштаган экен да. Мамлекеттик чоң суммадагы тендерлерди утупчу. Бирок ага чейин бир дагы тендерге катышкан эмес экен. Анан ошо кантип тендерлерге катышып калдыңыздар эле? Кандай? Өзүңүздөр көргөндөй, биз Дао Групп компаниясынын директору Нурлан Осмонов менен байланышууга аракет кылып, телефон чалганыбызда суроолорубузду угуп туруп, телефонду коюп койду, бирок андан кийин кайра байланыша алган жокпуз. Ал эми компаниянын мурдагы ээси Айсулуу Темирбаевага бир нече жолу чалып байланыша алган жокпуз. Учурдагы негиздөөчүсү Нурлан Темирбаев менен дагы байланыша албаган соң, компаниянын офисине барып көрдүк. Ал жактан бизди Темирбаевдин баласы Темирлан Темирбаев тосуп алып, кээ бир суроолорубузга жооп берди. Бирок анын айтымында, Нурлан Темирбаев офиске келип кетип турат, компаниянын иштерине аралашпайт. Здесь и он вообще ни в чем не участвует. Есть наши сотрудники, которые участвуют, но он вообще никуда не лезет, как он пенсионер. А Айсулуу Темирбаева? Сестра? Она в тендерах тоже не участвует. Да? Здесь сотрудники у нас участвуют. Они как хотят, так и заходят. 90дон ашык адамдын канын төгүүгө тиешеси бар адамдын мамлекеттик тендерлерден миллиондогон акчаларды алганга моралдык укугу барбы? Пикир калтырыңыз. Сиздер менен Поликлиника медиасынын командасы болду. Каналыбызга катталып, акыркы жаңылыктардан кабардар болуп туруңуз.